Түлкү менен карышкыр. Бир күнү түлкү куйругун булактатып, тилин салаңдатып, ээн жерде келе жатып, жалгыз аяк жолдун таманында жаткан койдун куйругун көрүп калды. Айланасын шыпшына карады да, салынган капканды байкап, шилекейин чууртуп, эмне кылаарын билбей туруп калды. Алаңгыча желип жортуп карышкыр келди. Түлкү жагалданып: «Каке, каке, келиңиз, келиңиз, майдан аябай тоё жеп, май кекирип турам. Алдыгыны сизге коюп койдум, үйүңүзгө алып кетиңиз», — деди. «Астымда капкан болбосун», — деп карышкыр ишенбестен көңүлсүздөнө мыкчыя тигилди. Түлкү: «Кээде эле ушинтип кекирейип каласыз. Албасаңыз мейли, өзүм үйүмө алып кетем», — деп түлкү куйрукка тап бергенде, карышкыр андан оозунуп барып куйрукту сугунмак болду эле, капканга чабылды. Куйрук четке ыргыды. Түлкү куйрукту илип ала коюп: «Жап, бөраке, жабышып, капкан менен кабышып, эртең эрте ушул жерден ээси менен табышып», — деп түлкү шардана жел жорто ырдап кете берди.